Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Бакирдин Жамалович, кечирим сурайм, азыр тыныгуу жарыялоого туура келет. Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбеков Сооронбай Шарипович. Рахмат. Урматтуу Сооронбай Шарипович, урматтуу депутаттар, урматтуу Мухаммедкалый Дүйшекеевич жана өкмөт мүчөлөрү! Кыргыз Республикасынын өкмөтү жөнүндө Кыргыз Республикасынын Конституциялык мыйзамынын жетинчи беренесине ылайык, Кыргыз Республикасынын өкмөт мүчөлөрү өз кызматына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын президентинин жана Жогорку Кеңештин депутаттарынын катышуусунда ант берүүлөрү тийиш. Андыктан Кыргыз Республикасынын жаңы дайындалган өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүү аземин баштоого уруксат этиңиздер. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппаратынын жетекчиси, министри Кылжиев Самат Аскербековичти борбордук трибунага чакырам. Мен, Кылжиев Самат Аскербекович, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн аппарат жетекчисинин, министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстан элине кызмат кылууга ант берем. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын экономика министри Муханбетов Санжар Турдукожоевичти борбордук трибунага чакырам. Мен, Мухамбетов Санжар Турдукожоевич, Кыргыз Республикасынын экономика министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорация министри Чодуев Эркинбек Ыбрайымовичти борбордук трибунага чакырам. Мен, Чодуев Эркинбек Ыбрайымович, Кыргыз Республикасынын айыл чарба, тамак аш, өнөр жай жана мелиорациянын министринин кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин, Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Опумбаев Орозбек Наймановичти борбордук трибунага чакырамын. Мен, Опумбаев Орозбек Найманович, Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасынын кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын Президентинин алдында Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Ант берүү үчүн Кыргыз Республикасынын Маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Догоев Дастан Давлетовичти борбордук трибунага чакырам. Мен, Догоев Дастан Давлетович, Кыргыз Республикасынын Маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасынын кызматына киришип жатып, өз элимдин. Ой, кечирим сурайм. Мен, Догоев Дастан Давлетович, Кыргыз Республикасынын Маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасынын кызматына киришип жатып, өз элимдин, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын Президентинин алдында Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого, өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Берген антымды бузган учурда Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык жоопкерчилик тартууга даярмын. Рахмат. Урматтуу депутаттар, ушу менен жаңы дайындалган Кыргыз Республикасынын өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүүсү аяктады. Урматтуу Сооронбай Шарипович, Жогорку Кеңештин депутаттарынын жана өзүмдүн атымдан өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүү аземине келип катышып бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдирүү менен өкмөттүн жаңы дайындалган мүчөлөрүнө чын ден соолук, кажыбас кайрат жана иштерине албан албан ийгиликтерди каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Иштерибизди ар дайым жаратман жакшылык, ийгиликтер коштоп жүрсүн. Рахмат. Урматтуу депутаттар, мына бүгүн сиздердин алдыңыздарда, элибиздин алдында, менин алдымда, президенттин алдында жаңы өкмөт мүчөлөрү ант беришти. Жаңы министрлерди, өкмөт мүчөлөрүн бүгүнкү өмүрүндөгү маанилүү окуя менен мен куттуктайм. Ошол эле мезгилде ант бул элдин, мыйзамдын, абийирдин алдындагы абдан чоң жоопкерчилик. Аны эч качан, эч убакыт унутпагыла. Антыңарды ар дайым жүрөгүңдүн түбүндө кармап, күнүгө эстеп, антыңарга бекем туруп иштеп бергиле. Сиздерге баардыгыңыздарга ийгиликтерди каалайм. Ал урматтуу депутаттар, мына бүгүн өткөндө абдан чоң эл аралык саясий мааниси чоң иш чаралар өттү. Кытай Эл Республикасынын төрагасы Цзиньпин мырзанын мамлекеттик сапары болду. Андан кийин Шанхай кызматташтык уюмунун мамлекет башчыларынын саммити мына ийгиликтүү өткөрдүк. Монголиянын президенти урматтуу Калтмагин Батулга мырзанын расмий сапары болду. Индиянын премьер министри Нарендра Модинин. Расмий сапары мына жемиштүү өткөрдүк. Бул визиттер Кыргызстан үчүн абдан чоң саясий жана экономикалык мааниси өтө чоң. Бул иш чаралар Кыргызстандын аброюн дагы бир жолу эл аралык деңгээлде көтөрдү. Биз элибиздин биримдигин, намыстуулугун, мекенчилдигин дүйнөгө дагы бир жолу даңазаладык. Мына ушул уюшкандыкта өткөн абдан мааниси чоң иш чарага мына Жогорку Кеңештин төрагасы Дастан Арсызбекович баш болгон депутаттар да катыштыңыздар. Сиздердин да салымыңыздар чоң. Учурдан пайдаланып, сиздерге дагы чоң ыраазычылык билдирем. Рахмат сиздерге. Мына эми, урматтуу депутаттар, алдыда буюрса шайлоочулар менен жолугушуу болот сиздерде. Андан кийин бир ай эс аласыздар. Ошо шайлоочулар менен жолугушуңуздар ийгиликтүү болсун. Жакшы эс алып, кайра келиңиздер. Сиздерди дагы абдан чоң иштер күтүп турат. Рахмат сиздерге, чоң рахмат. Урматтуу.